Назарбаевтың саяси карьерасы шекспирдин король лириндей аяқтады. нуракенин саяси карьерасы шекспирдин король лириндей аяқтады. король қатары жашады жана іштеді. Егемен эгемен көтірді. Шарларды, шаарларды тұрды, мектептерді, жолдорды құрды. Айланасындағылардың барын байытты Елі да коңшу өлкөлөрдүн калкына қарағанда жашашты Бейлікті шакиртине өткөрүп беріп емі ғана қарыған чагында ес алайын деделе аға қойышпады. Ақсарайдағы интригалар элдин көкөйүнө тийди да жасаған емгектерін заматта четке чығара қойышып, шал кет деп башташты Джентіңда қазақтың қарол корольири бийліктен элдин ұрмат сыйынан ажырап жалғыз қалды. мындай күтесіз қадам эрки күшті, эч уақта сынбачудай көрінгін нуракени тил ооздон қалтырды. ааламга батчуудай болгон таарыныч экс президенттин жүрөгүнө орноду карыбай тургандай болгон жаштардын шал кет шал кет деген кыйкырыгы карыган арстандын кулагына жаңырык сыяктуу угулуп ан сайын жаратын сыйрып турары анык ал бийликке элдин колу менен келди эле бийликтен элдин колу менен кетти башкаруучу өз убагында канчалык жакшылык кылбасын чыныгы ыраазычылыкты өлгөндөн кийин гана алат Бақыт бакитаев саясат талдоочу токаев алгачкы жолу Назарбаевты сындады казакстандын президенти Қасым жомарт токаев өлкөнүн туңгуч президенти нурсултан назарбаевдин колдоосун алган эл аралык деңгээлдеги ири казак компаниялары тууралуу сөз қылды. ал бүгүн жаңы өкмөттүн курамын дайындап жатып казакстанда бир катар саясий экономикалык реформалар боюнча да сөз козгоду анын айтымында казакстан калкына деген атайын фонд түзүлөт ага каражат чогултууга казакстандык ири миллиардерлер көмөк көрсөтүшү керек биринчи президент эл башынын колдоосу менен өтө кирешелүү компаниялардын тобу жана эл аралық стандарттарға ылайык болгон өтө бай адамдардын бир ууч тобу пайда болду аларга казак элине сый урмат көрсөтүп эми системалуу түрдө жардам берүү уағы келді деп айтмакчымын өкмөт бұл компанияларды анықтап, алар менен атайын фондго которулуучу каражаттын жылдык көлөмүн белгилеп алышы зарыл деп кошумчалаган казак президенти ошондой эле токаев өлкөдөгү башка байларды да калктын турмушун оңдоо аракеттерине кол кабыш кылууга чакырып өттү казакстан президентинин бул билдирүүсү коомчулукта туңгуч президент нурсултан назарбаевга карата айтылган алгачкы сын катары кабыл алынды казакстандан жүз элүү кыргызстандык эвакуацияланды бишкектин борборуна чейин медианын автобустары алып келді. бул тууралуу муниципалитеттин маалымат кызматы кабарлады ага ылайык қала башчысы айбек жунушалиевдин тапшырмасы менен казакстан менен мамлекеттик чек арага автобустары автобустар жөнөтүлгөн кыргызстандыктар ак жол өткөрүү бекетинен бишкектин чок ортосуна чейин алып келинди көбүнчө жарандарды чек арадан жакындары тосуп алды калгандарына мэрия жардам берген кыргызстандыктарды коңшу өлкөдөн эвакуациялоо иштерин тышкы иштер министрлиги жүргүзүп жатканы белгиленди казак крим төбөлүү арман жумагелдиев эки айга камалды Қазақстандағы башаламандық учурунда қармалған дикий арман қаймана атыменен таңылған Кремтөбөл арман Жумагелдеев екайға қамақ алынды бул тууралуу аталган өлкөнүн басылмалары жазып чыгышты нурсултан шаарынын адистештирилген райондор аралык тергөө соту шектүү арман жумагелдиевге карата эки айга камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасын бекитти тергөө иштери ачыкка чыкпайт деп жазылат маалыматта арман жумагелдиев жетинчи январда казакстандан кармалган андан кийин анын кыргыз модели жана айкөл аликжанованын күйөөсү экендиги айтылган туркиянын ялаба шаарында сойкулукка бөгөт коюу боюнча масштабдуу операция өткөрүлдү жергиликтүү басылмалардын маалыматына караганда операция учурунда кыргызстандан жана өзбекстандан барган он аял жана он төрт эркек кармалган күч кызматкерлеринин айтымында алардын төртөө мамлекеттик кызматкерлер полиция сойкукананы эки ай бою көзөмөлдөгөн сойкулар чакырылган даректерге барып эле эмес мектеп автобустарында да кызмат көрсөткөнү белгилүү болгон мындан тышкары он тогуз жаштагы кыргызстандык кыз боюнан алдырганы бирок кайра эле сойкулук менен алектенип жүргөнү аныкталган ош шаарынын мэри ош бишкек жолуна түз өтүүчү жолдун долбоору менен таанышты бүгүн он биринчи январда ош шаарынын мэри алмаз мамбетов привокзальная көчөсүнөн ош бишкек унаа жолунун алты жүз алтымышынчы чакырымына чейинки жолдун долбоору менен жеринен таанышты ош шаарынын башкы планына ылайык бир катар долбоорлор каралып жатат анын ичинде привокзальная көчөсүнөн уам жана үч кунан каналдары аркылуу т формасындагы жолго чыгуучу жолдун долбоору да бар шаар башчы калаадагы автоунаалардын көбөйгөнүн эске алуу менен бул долбоордун айланасында активдүү иш алып барууну тийиштүү жетекчилерге тапшырды долбоор экинчи борбордогу жол тыгынын жоюуга багытталып ош шаарын өнүктүрүүнүн алкагында башкы планга ылайык иштелип чыгууда эки ай мурун тажикстанда кармалган кыргыз жараны кыргызстанга кайтарылды буга чейин тажикстандын аймагында кармалган бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы туулган исмаилов кыргызстанга кайтарылды бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин чек ара кызматынан билдиришти кыргызстандын жаранын эки миң жыйырма биринчи жылдын биринчи ноябрында тажикстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин кызматкерлери баткен облусунун лейлек районундагы арка борбордук жол тилкесинде кармашкан ал онунчу январда лейлек районунун аймагында жайгашкан кулунду автожол өткөрүү пункту аркылуу кайтарылган эми айдоочулук күбөлүктү кыргызстандын бардык дип өкүлчүлүктөрүнөн жаңыртса болот үстүбүздөгү жылдын он жетинчи январынан тарта чет өлкөдөгү кыргызстандын жарандары кыргызстандын бардык дипломатиялык өкүлчүлүктөрүндө жана консулдук мекемелеринде улуттук же эл аралык айдоочулук күбөлүктөрүн жаңырта алышат бул тууралуу тышкы иштер министрлиги билдирди бул консулдук кызмат президент садыр жапаровдун эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма тогузунчу январында кол койгон тийиштүү жарлыгын аткаруунун алкагында ишке ашканы белгиленди бүгүнкү күнгө чейин айдоочулук күбөлүктү кыргызстандын аймагында гана алмаштырууга мүмкүн болуп келген деп айтылат маалыматта кыргызстандын орусиядагы элчилигине жардыруучу зат коюлдубу жооп кыргызстан менен тажикстандын орусиядагы элчиликтеринин имараттарына жардыруучу зат коюп кетти деген маалымат жалган болуп чыкты бул туурасында тас жазып чыкты маалыматка караганда бир күн мурун аталган элчиликтердин имаратына кимдир бирөөлөр тарабынан жардыруучу заттар коюлду делген анонимдүү маалымат келип түшкөн орусиянын жергиликтүү полициясы имараттарды тыкыр текшерип андай жардыруучу зат таба алышкан эмес мындай окуя москвада биринчи жолу болуп жаткан жок буга чейин мындай коркутуулар армения менен беларустун элчиликтеринин электрондук почтасына да жөнөтүлгөн өзбекстан казакстандагы окуяларды чагылдырууга ал боюнча материал жасоого тымызын тыюу салууда бул тууралуу азаттыктын казак кызматы билдирди маалым болгондой казакстандагы окуялар тууралуу видео жана электрондук материал жасаган журналисттерди блогерлерди укук коргоо органдары суракка чакырып видеолорду таратпоо өзбек элин да митингге үндөбөө талабын коюшкан атын атагысы келбеген өзбек блогер тыюу салууну өзбекстан мамлекеттик коопсуздук кызматы ишке ашырып жатканын айтып мен өз каналыма казакстандагы окуя боюнча эки үч видео жайгаштыргам кийин маалымат жана байланыш агенттиги видеолорду өчүрүүмдү суранды деген ал эми дагы бир блогер казакстандагы окуялар жөнүндө жазылган соц тармактагы посттор үчүн жашыруун профилдерди коркутуулар болуп жатканын кабарлаган ал эми өзбекстандын мамлекеттик маалымат каражаттары казакстандагы окуялар боюнча чектелген гана кабарларды берип жатканын айтат